Кече баарыңыздар уктуңуздар, адамдын үрөйүн учурган кабар. Бул Садыр Жапаровдун бирөөлөр айтат моюну кесилиптир деп, бирөөлөр айтат колу кесилиптир деп. Мына ушул аябагандай бир жапайы окуядан кийинки түзүлгөн жагдай боюнча билдирүү жасап коюуга туура келип отурат. Кайрылуу жасап коюуга туура келип отурат. Мен кээ бир учурларда айтчумун Кыргыз мамлекетинде бир улут болуп калыптана элек болсок керек дегендей. Ага ал ойго эмнелер түрткү берип атат. Биринчи кезекте мына ушундай окуялар болсо дагы эл жазуучулары деген, эл акындары деген, Улуттук илимдер академиясы деген, интеллигенция деген, кыргыздын аксакалдары деген, көрөңгөсү бар элдин күзгүсү болуп жүрөбүз деп көкүрөк каккан азаматтардын дың деп үнү чыкпагандыгы болуп атат. Бул кооптуу окуя. Бул кооптуу жагдай. Андан кийин Жогорку Кеңеш деген бир орган бар. Унутуп деле калса керек, ошондой орган бар экен, өздөрү унутуп калса керек. Жогорку Кеңеш ушундай учурда чукул түрдө чакырылуусу керек эле. Чакырылып, болгондо да алардын конституциялык укугу бар, мыйзамдардын так аткарылышын көзөмөлгө салуу. Мына ушул нерсе болбой аткандыгы бизде коом боло электигинен кабар берип атат. Бул алгачкы ушундай бир коомго же болбосо кээ бир инсандарга берилген белги катарында бийлик билгенибизди жасай беребиз, колуңардан эч нерсе келбейт деген мамиле жасагандыгы. Садыр Жапаровдун ушундай абалда түшүп калгандыгына эмне себеп болду? Кимдер себеп болду? Жактоочусу тарабынан айтылганына караганда ар кандай маалымат кетип баратат. Өзү кесип алыптыр деп. Өзү кесип алгандай ал акылы ордунда эмес жигитпи? Эгер башка тараптардан башка бирөөлөр аркылуу кесилген болсо, эмне үчүн кесилди? Ким киргизилди? Кимдер тарабынан болду? Бул абдан бир көзөмөлгө каттып алынган ишканада, мекеме. Мына ушундай учурда бирөө жарым кирип кеттиби ал жака? Кирсе эмне максатта кирди? Экинчиден ушул чыркыратып өзүн жөн койбой балдарын кошо камагандан кийин кантип ушунча күндөн бери ошол балдарды энесине көрсөтүп коюу мүмкүн? Мен кооз сүйлөй албайм, бирок кооз иштейм. Сагызгандай сайраганды билбейбиз, бирок ошондой таза, тез, ибат иштегенге биз мүмкүнчүлүгүбүз жетет. Энесине көрсөтүп коюу мүмкүн эмес. Эмне үчүн? Биздин эсибизде бар го, баягы атактуу башкесерлер болгон кезде деле адвокаттары менен жолугуштуруп, башка болуп, сый урматты көрсөтүп аткан учурлары көп эле болду эле го. А ушул эки баланы эмне үчүн энесине көрсөтүп койбойт? Эмнеден коркушат? Мына ушундай болуп аткан кезде Жогорку Кеңештин тымпыйы уун чыкпагандыгы, келечекте президент болот элек деп көкүрөк каккан азаматтардын уун чыкпагандыгы бул абдан коркунучтуу жагдайга алып келип отурат. Аш тойлордо бир 2-3 киши кол чаап койсо, мына чындыкты сызгырып айтып атабыз деген биздин акындар кайда? Дагы бир жолу баса белгилеп айтам. Биз кыргыздын көрөңгөсүбүз, күзгүсүбүз деп жүргөн күзгүлөр кайда? Же сынып калыштыбы? Же талкаланып калыштыбы? Эмне болуп кетишти? Мына ушул бүгүнкү түзүлгөн кырдаал абдан кооптондурат. Мен ушуну гана баса белгилеп айтып койгум келди. Коомчулук деген барбы? Кыргыз мамлекети деген барбы? Өкмөт деген барбы? Жогорку Кеңеш деген барбы? Интеллигент деген барбы? Бир сөз менен айтканда, кыргыз эли барбы же жокпу? Эмне болуп атабыз? Кайда баратабыз деп сурады эле. Кайда баратканыбызды мына бүгүн көрүп атабыз. Биз ушул каракчылар өлкөсүнө келип калганыбызды сезип атабыз. Биз мыйзам үстөмдүк кылбай, кара күч үстөмдүк кылган мезгилге келип калдык. Эмне үчүн Садыр Жапаровду мамлекеттик коопсуздук комитети тарабынан кармалгандан кийин башка инсандар жаткандай эле болуп, ошол жерде жатпай, биринчи убактылуу кармалуучу жайга жеткирилип атат. Эмне үчүн? Эмне үчүн? Кимдер бар ал жерде? Өзү менен кошо 3 киши жатат дейт. Алар кимдер? Эмне максатта ошол жака алып барылды? Эмне үчүн тергөө мындай бир адамгерчиликтүү жол менен жүрбөй атат?
Ушул маселе абдан көп жоопторду туудурат. Биз иман, адеп, ахлак жылы дегендеги имандан айланып кетишсин ушулар. Кайдагы иман, кайдагы адеп, кайдагы ахлак. Менимче бул абдан чегине жеткен жапайы көрүнүш. Тез арада, чукул арада жогорку кеңеш кезексиз жыйналып, конституцияны өзгөртөм дегенде жыйнайт го кезексиз. Же өздөрүнө керектүү болуп калганда жыйналышат го кезексиз. Кезексиз түрдө жыйналып, көз карандысыз комиссиянын түзүлүшүн талап кылышыбыз керек. Ошол комиссия барып, башынан аягына чейин аябай терең изилдеп чыгышы керек. Бүгүн бул маселе изилденбей турган болсо, тарых алдында баары бир эртеби кечпи изилденет. Ошондуктан мен чакырып кетем. Тийиштүү болгон мамлекеттик органдарды жана кайдыгер эмес элдин өкүлүбүз деп отурган, көкүрөгүнө значок тагып жүргөн азаматтарды, келечекте президент болот элек, президент болгубуз келет деп, микрофону бар колунда, астында трибунасы бар азаматтар бар. Эгерде бүгүн унчукпай, бүгүн кайдыгер болуп, бүгүн менин жумушум жок деп отура турган болсо, эртеңки күндө аларга дагы мамлекеттин келечегин тапшыруу өтө опурталдуу болуп калат. Жамандагандай эле болбойбун, ушул эле Адахан Кимсанбаевич Мадумаров боюнча. Өзү абдан билимдүү. Сүйлөсө тили буудайга урат дегендей. Анан ушундай катачылыктарды неге кетирет дейт? Сиз айтып аткан кээ бир кишилерди күндүзү чырак менен издеп таппайсың бүгүнкү күндө. Күндүзү чырак менен издеп таппайсың. Баарынын жүрөгүнүн суусун алынган. Баарынын аркасында кандайдыр бир калбырлар байланган. Бүгүн чүчкүрсө да ойлонуп чүчкүрүп, аябагандай ушу бир коркунучтуу жагдайга кептелип калган учурлар. Сен мага тийбе, мен сага тийбейм деген саясат жүрүп атат. Ошондуктан бүгүнкү күндө биз оппозициябыз деп көкүрөк кагып жүргөндөрдүн баары көрүнүп атат. Кимдер экендиги алар. Тынч мезгил болуп отурса, баары жакшы болуп отурса, биз ал көз караштабыз, биз бул көз караштабыз деген баатырлар көп экен. А чыныгы баатырга муктаж болуп калган кезде карап көрүңүз, эч ким жок экен. Ошондуктан мен айтып келгем, биз Манастын урпагыбыз деп көкүрөк какканыбыз менен бүгүнкү күндө коркок коомдо жашап атканда антип айтканга укугубуз жок деп. Бизге караганда көптөгөн кыздар туура чыгып атат. Көптөгөн кыздар өздөрүнүн пикирин ачык айтып атат. Ачык билдирип атат. А бирок баягы ер азаматтардын бүгүнкү күндө үнүнүн чыкпай атканы, же болбосо издесең таппай аткандыгы, бул жалгыз эле сиздерди эмес, саясатчы катары мени дагы абдан өкүндүрөт. Тилекке каршы ушундай. Жаза аткаруу кызматы өзүнө өзү кол салды деп атат Жапаров. Бул канчалык реалдуу сиздин көз карашыңыз? Бүгүнкү күндө мамлекеттик кайсы мекеме болбосун аларга ишенүү кыйын, өтө кыйын. Өзүнө өзү кол салгандай ал жангешти эмес биринчиден. Экинчиден, Садыр Жапаров ал сабаттуу, маданияттуу, кыргыз нарк населин туура түшүнгөн, анын ичинде ислам маданиятын туура түшүнгөн инсан. Ислам маданиятында өзүнө өзү кол салбайт. Өзүнө өзү мукачылык кылбайт. Себеп убактылуу кыйынчылыктарга чыдабай өзүнө өзү кыянаттык кылган болсо, түбөлүктүү азапка калып калуусу боюнча ал жигиттин кабары бар. Ошондуктан ал андай жолго барбайт. Мен эгер өзүнө салган болсо, эмне үчүн коркуп жашырып отурушат? Жок дегенде жакын тууган уруктарын киргизип, өзүнүн оозунан угузуп койсо болот да. Кезинде ушундай болгон. Бул биринчи жолу болуп аткан жок. 1-2 жолу ушундай окуя болгон. Ар бирин өзүнө шылтап коюп, акырында баягы түбүндө таппай калып атканбыз. Иликтөө, изилдөө жүрбөй токтоп калган ушул. Жана абактан эмнегедир бешөө качып кетип, анан баары куралсыз болгон жагдайда дагы баарын өлтүрүлгөндүгү эмнеге түрткү бердилер? Мына ошондой түрткүлөр, ошондой бүдөмүк ойлор бүгүнкү күндө сөзсүз түрдө жаралат. Эгер айтып аткандыгы чын болсо, эмне үчүн жубайын киргизбейт? Эмне үчүн какшап сыртта олтурган, ыйлап олтурган энесин балдарына киргизбейт? Мына ушул талапты бүгүнкү күндө сөзсүз түрдө коюшу керек. Жогорку кеңеш коюусу керек бул талапты. Сөзсүз коюшу керек. Дагы бир жолу айтам, эгерде ушундай учурда
эл өкүлдөрү эл өкүлдүгүн көрсөтпөгөн болсо алар көрсөтпөйт, көрсөткөндөй эмес. Бирок ушундай учурда көрсөтпөсө, анда ушундай эл өкүлдөрүнөн болгондон караганда андай болбой койгону эле жакшы эл өкүлдөрү. Көз карандысыз үктүү болуш үчүн кандай шарттар болуш керек? Парламент Жогорку кеңеш тарабынан түзүлүшү керек, курамы ыкчам. Баягы аттуу баштуу деген азаматтарды мындай коюп эле өз позициясында тура алган азаматтардан куралышы керек. Керекпи кыргыздын аксакалдарынан киргизип коюш керек, кошуп коюш керек ошол жерге. Эч кандай саясий топтун, саясий күчтүн талабын талашпаган нукура адис, мен пендемин, мен жараткандын алдында корком, туура эмес сөз айтуудан корком деген позицияны карманган кыргыздын мыкты азаматтарынан, кыздарынан, курамынан түзүлүшү керек. Дагы токтоосуз түрдө абалынан кабар алып, бүтүндөй коомчулукка жарыялашы керек. Ансыз абал чыңалгандан чыңалып бара берет, акыры аягы эмне менен бүтөт, аны жалгыз жараткан өзү билет. Биз адам катары болушубуз керек. Бүгүнкү күндө саясатчы катары эмес, же бир жеке кызыкчылыкты көздөгөн инсан катары эмес. Бир тууганың сенин, бир азаматың, мамлекеттин бир жараны ошондой абалга кептелгенден кийин бул баарыбыздын жүрөгүбүз сыздашы керек. Мүмкүн бул бизге жетип калган кабар. Мүмкүн ушундай кабар жетпеген эчен-эчендери азаптарда жаткан болушу мүмкүн. Негизи соңку мезгилде, соңку 1-2 айдын ичинде кармалгандардын баарынан кабар алуусу зарыл. Себеп ал жерде укуктук тарапка караганда саясий тарабы басымдуулук кылып аткан, кармалган азаматтардын баарынан бүгүнкү күндө кабар алуусу шарт. Милдеттүү түрдө шарт. Омбудсмен койсо болот эле ушул маселени биринчи кезекте. Дагы башка бир мекеме уюмдар бар эми. Алар унчукпагандан кийин ушуну айтып чыгууга мажбур болуп атам. азыр учурда бийликке кашты кайтарып, сиз айткан саясатчыларга карата көргөнүп аткан мамлекеттер да. Ушундай бул бара берип турганыбызда кандай болушу мүмкүн? Жыйынтыктары, кезектери. Жакшы сөз бар да, мышыкты деле бурчка такап, шыпыргы менен чаба берсең жолборс болуп чыгат дейт. Жетишет го дейм да ушу. Азыр өзүм билемдик менен баягы өтө сабатсыз балдарды топтоп албады, өтө сабатсыз балдар. Укук коргоо тармагындагы иштеп аткан балдар өтө сабатсыз. Абдан сабатсыз. Жоопкерчилиги абдан күчтүү болот. Экинчиден, биздин мээрибиз ушунчалык катып калды. Биздин мээрибиз ушунчалык катты. Ошол баягы балдарды сабаган, колунда таягы бар азаматтар ким болду экен ошолор? Ошолордун да балдары барбы экен? Ошолордун да ата-энеси барбы экен? Ошолордун да аялы барбы экен? Ошолор да акыреттен үмүт кылат болду экен? Ошолордун көкүрөгүндө ыйманы болду экен? Ошолордо абийир барбы экен? Мына ушул суроолорду койгум келет. 1000 жерден сага буйрук берилгенде дагы өзүңдүн каның менен кан болгон, жаның менен жан болгон, бир тамырдын бутагы болгон бир кыргыздын баласыны кайсыл акмак, кайсыл каргыш тийгирдин колу көтөрүлөт сабаганга? Сен кимди сабап атасың? Сырттан келген душманды сабап атасыңбы? Кыянатчылык кылган бир кылмышкерди сабап атасың? Кимди сабап атасың? Сен өз балаңды, өз тукумуңду, өз келечегиңди, өз тамырыңды сабап атканың менен акылың иштейби ошого? Мээң жетеби? Мен ачык эле айтам, ошо каргыш тийгирлер деп айтам мен. Кантип колу көтөрүлөт алар? Жан соога деп жатып калган иттин баласын да сабабайсың го. Күчүктү да сабабайсың го. Козуну да сабабайсың, торпокту да сабабайсың го. Канчалык даражада мыкач болуп калды? Дени башы карды согуп ал азаматтарды. Же башка жактан жалданма болуп келген балар. Алардын каны ким? Алардын жүрөгү ким деп согот? Мына ушундай көрүнүштөрдү көрүп атканда үн чыкпастан телпейип отуруп алган биздин интеллигенттер кайда? Кыргыз эл баатырлары кайда? Кыргыз эл жазуучулары кайда? Кыргыз эл артисттери кайда? Мына маселени койгум келип атат мен. Кайда айланайын? Саясатчылар айтса го, ар жактан бер жактан тытмалап отуруп жеп бүтү. Саясатчыны деле жеп бүтү. Анда кайда баягы аксакалдар?
Biz ақсақалбыз деп тойда төрдің башында отырған ақсақалдар қайда? Эмне болду? Қайда кетишти? Бұл өкүнүчтүү көрүнүш. Бұл абдан өкүнүчтүү көрүнүш. Тилекке каршы бүгүнкү күндө жалпы улуттун атынан бир үн чыкпай калды. Жалпы улуттун кайгысын же кубанычын элге жарыяклаар азамат калбай калды. Мына ол өкүнүчтүү. Жетим калган эл сыяктуубуз. Акыр болуш керек го бирөө мындай бир кой, ай деген бир азамат болуш керек го. Кайда алар? Мен ушуну гана бөлүшкүм келди силер менен. Көңүлүңөрдү ушуга бургум келди. Көчөгө чыкканда эле кайдан нан берет экен, кайдан чай берет экен деп чуркап жүрбөй, биз эртең ким болобуз деген маселени койгон эл болдукпу, биз болобузбу? Мына экиге бөлүнүп алып чабышып атып журналисттер эмне таап атабыз? Ким нан ыргытса ошонун ырнырдап жүрүп эмне болдук биз? Кудай сактасын, эртең сырттан душман келсе деле биз төрткө бөлүнүп алып чабыша берчү дейбиз. Бүгүнкү күндө ушундай жагдай келип калды. Ачуу, бирок бул ушул чындык. Ушундай бөлүнүп жарылуучулукка алып келген бийлик жараткан жазасын берсин ушуларга. Башка сөз жок. Бул репрессивдик мамлекеттик машинаны токтото турган рецепт барбы? Бар. Бар, репрессияны токтото турган бир гана эл. Бир гана эл. Элден башка эч нерсе токтото албайт. Тилекке каршы бүгүн кайдыгерлик. Аябагандай чоң кайдыгерлик. Мен айтып атпаймынбы, ошол ботодой боздоп, сыздап жаткан эки баласына энесин киргизбей атканда ун чыкпаган эл, бул эл болуш кыйын. Силер башкача ойлосоңор, анда мен сиздерди да түшүнбөйм. Ушундай учурда саясатчылар эмне үчүн бирге албайт бийликтен? Кана ошол саясатчыларыңар, кана мен 2-3 күндөн бери чакырып атам. Кана ошол саясатчылар. Баары башын кумга салган тооктой болуп жатышат баары. Кайда ошолор? Мен ошон үчүн айтып атам. Эртең президент боло калчу элек, эртең премьер боло калчу элек, эртең депутат боло калчу элек деген азаматтар кайда бүгүн? Кайда? Эмне кылып жүрүшөт? Жогорку кеңештин төш белгисин тагып алган азаматтар кайда? Алар кимдин өкүлү? Мен ошол суроону коюп атам. Кайда? Телефондон издеп таппайсың. Ошондуктан мен элге кайрылып атам. Эл, журт, токтойбузбу жокпу? 2009 жылы 3 мартта Адахан Мадумаров Совет Безопасности болуп турган мезгилде кол коюп берип салган протокол бар экен мынакей мондай. Ушул жерде алар биздики деп атат. Протокол эч качан жогорку кеңешке ратификацияга кирбейт. Может быть, закон о протоколе ратификации, это другое дело. Ошондон сиз өзүңүздүн билбегендигиңизди, сабатсыздыгыңызды айтып коюп атасыз. Башыңа кылыч кармап турганда дагы чындыкты сүйлө. Адилеттүүлүктү айт. Кол ийрисине тартат деген кайсы бир сезимдерден алыс болушубуз керек.